Кандай экен самсы? Самсы дерзкий. Дерзкий экен. Канчаны жедиң? Сегиз. Сегизди өзүң урдуңбу? Шериктер менен? Жакшы экен. Нелерин кошуп берди? Мына соус. Халапено. Пиязын берди? Берди. Точно берди, э? Алла ыраазы болсун, тамагыңар таттуу болсун. Адам көп, туугандар, келиңиздер. Ассаламу алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва, туугандар. Бүгүн сиздерге дагы бир жакшы, жагымдуу жаңылыгыбыз бар, туугандар. Мына өзүңүздөр көргөндөй, «Кыргыз самса» деп №1 бренд менен, калпагы менен, мына көрдүңүздөрбү? Москвада ачылды, туугандар. Бул биринчи филиалы, мындан сырткары дагы үч жерде ушундай филиалдар бар. Демек, кыргыздардын негизи эле ушул «Кыргыз самса» бренди менен ачылган самсаканалары Москва боюнча көп жерде ачылмакчы. Андыктан сиздерге бүгүн Щелковская метросундагы Уральская 1Б, строение 1деги «Кыргыз самса» менен тааныштырып кетебиз, туугандар. Биринчи эле сиздерге келе турган жолуну көрсөтөлү, анан кирип самсаны даамдап көрүп, ички атмосфераны, кантип даярдалат, кандай ички көрүнүштөрүн сиздерге көрсөтө кетели, туугандар. Негизи эле чакан самсакана, бирок өтө мощный, сочный. Андыктан колдоп, бизге лайк басып, тууган уруктар менен, такси группалар менен бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Анда, туугандар, сиздерге метродон чыккан жолду көрсөтө кетели. Мына метро Щелковскаядан чыкканда экинчи выходду көрүп турасыздар. Сол жагында Щелковский торговый развлекательный центр бар. Мына экинчи выходдон чыгабыз, бул зданияны сол жагынан өтөбүз. Жүрүңүздөр. Я алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы, амансызбы, ден соолуктар жакшыбы, тынчпы? Мына жерде «Кыргыз самса» ачылды. Өтүп жеп келиңиздер, өтө сонун, мощный, сочный. Мына зданиянын алдында эле, артында. Өтүңүздөр, аман болуңуз, туугандар. Ушул зданияны өтөбүз. Сол жагынан өткөндө эле «Кыргыз самсасы» көрүнөт. Мына, туугандар, ушул көк зданияда жайгашкан «Кыргыз самса» деп чоң букваларды көрүп турасыздар, жазууну. Автовокзалдын чети менен өтөбүз, туугандар. Мына неге чыкканда эле бир минутка жетпеген жол. Машина менен, такси менен келүүчүлөр биздин такси группасына сөзсүз маалыматты таркатып коюңуздар. Мына алдында кенен парковка бар, туугандар, бесплатный парковка. Мына машиналарды көрүп турасыздар. Биздин мекендештер көп, таксисттер бүт кыргыздар. Мына Росгвардия кыргыздар эмес, калганы баардыгы кыргыздардын машиналары, таксилер. Мынеке «Кыргыз самса №1» деп калпакты кийгизип койгон, көрдүңүздөрбү? Мына, туугандар, самсалар ысып ысып пышып атат. Мына тандырдын ичинен көрсөтөбүз сиздерге, сочный, мощный. Мына караңыздар, өтө сонун «Кыргыз самса» №1 в Москве. Туугандар, мына холодильник толу өзүбүздүн суулар, кыргыз суусундуктары. Мына аралаш максым, курут, шербеттер бар, Let's go, нитро, султан чайдын түрлөрү бар, зеленый, черный. Сочный, мощный жерлерден, иншалла. Мына самса пышты. Бисмилла. Мына кайнак кайнак самсалар, «Кыргыз самса» деп коет, мына, туугандар. Андыктан келсеңиздер, постоянно ушундай жаңы жаңы тандырдан самса чыгып турат, туугандар. Мына, туугандар, бала чака менен келип, тууган урук менен келип отуруп жеп кетсеңиздер болот. Мына, как там самса, брат? Самса самый лучший первый раз. Вкус нормальный, да? Вкусный? Приходите сюда все. Все, кто не знает, пусть приедет сюда. Самый лучший самса. Спасибо, брат. На. Вам понравилось? Очень понравилось. Туугандар, мына. Күтүп отуруп, мына, кудай буюрса, туугандар дагы мына күтүшүп атат. Азыр самса эми чыкты. Свежий, ысык тандырдан чыкты. Мынекей, туугандар. Туугандар, мына самсага кошуп халапено, пияз кошуп беришет, туугандар. Андыктан, туугандар, сиздерди кыргыз самса номер 1де күтөбүз, туугандар. Самсалары сочный, мощный. Ушул маалымат менен жакын туугандар менен, такси группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Парковкалар кеңири. Өзү жайгашкан жери да метро Щёлковскийден экинчи выходдон чыкканда эле көрдүңүздөр. Өтө жакын, метронун оозунда. Анан дагы бир айта кетчү нерсе, туугандар, дагы бир жакшылыгы бар. 20 штуктан жогору самсаны үйгө заказ кылсаңыздар болот. Эгерде ушундай күнү суукта эшикке чыкпайм десеңиздер, заказ кылып алсаңыздар болот. 20 штуктан жогору доставка бар, туугандар. Адреси Уральская 1Б, строение 1. Номерлерди, телефондорду коюп койдук. Чалып, байланышып келсеңиздер болот. Иш графиги саат 8де ачылат, түнкү саат метро жабылганга чейин иштейт. Саат 12-1ге чейин иштейт. Андыктан келип, самсадан ооз тийип, батаңыздар берип кетиңиздер, туугандар. Өзүбүздүкүлөрдү колдойлу. Кыргыз самса номер 1 Москвада. Аман болуңуздар, бөтөн жерде өзүңүздөргө сак, ден соолукту жакшы караңыздар, туугандар. Урматтуу Москвада мекендештер, эгерде чек арага каттайм десеңиздер, Мухидинге кайрылсаңыздар болот. Москвадан десеңиздер, черный списоктон текшеришип, до конца өздөрү алып барып, жылуу жумшак барып келесиздер. Документ жагынан дагы өздөрү жардам беришет.